Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн Бишкектен чыгарылышыбызды баштайбыз. Беш кашка Адидас деген кунааны көрсөтөбүз. Биринчи эле буттарын көрсөтөйүн алыс жактан көрүүчүлөргө. Буттары мына, асты, арт жагы, муундары баары жогу таза. Мына буттар, көкүрөк, төш, баары жогун көрөсүздөр, така көргөн эмес. 2 жаш, 2022-жылкы. Бою болсо 1,58ге өлчөп аласыздар. Кунанын породасы: атасы Польша менен энеси кара байыр жылкы, гибрид болуп калат аргын, туугандар. Азо үйрөтүлгөн эмес. А так мына баскандарын көрүңүздөр, өзүнүн жеңин алып жүрөт. Баасы деле жылкынын өзүнө жараша экен, 3400 доллар. Сүйлөшүү жолдору бар жана доставкалар бар, туугандар. Адреси Бишкектен Степной деген айылдан. Боюн өлчөгөн видеону киргизебизди унутуп калыппыз. А так мына жылкы үчүн класс басып, каналга катталып коюңуздар. Ушундай жылкысы жокторго насип кылсын деп айтабыз, туугандар, мына.